айтсаңыз, миграцияның қанша түрі бар? Миграцияның 2 түрі бар, ички тышкы. Эмнеге бүгүн ички миграция боюнча сөз кылбадык? Себеп дегенде тышкы миграцияга караганда ички миграция көбүрөөк татаалдык жаратып коюшу мүмкүн. Себеп дегенде айылдарда адамдар калбай калды. Айылдарда иштей турган дыйкандар калбай калды. Баардыгы ушу ички миграция менен шаардын тегерегине келип алдык. Баардыгыбыз мына мен ойлойм бир 10 жыл, 20 жылдын ичинде мына Бишкектин айла тегерегинде жашоо болуп калабы деп. Хорошо. Ушу ички миграцияга көңүл бургула. Бул дагы приоритетный жумуш болуш керек силерге. Анан да экинчи суроо, тышкы миграциянын канча түрү бар? Макул эми аны илимий адамдар эле билбесе, мен анда суроо, бизде саясий миграция барбы? Нурдөлөт Сатыбекович. Саясий миграция дейсизби? Мен биринчи сурадым, тышкы миграциянын канча түрү бар дедим. Макул жооп бербеңиз дедим. Өзүм айтып атам. Саясий миграция барбы бизде же жок? Саясий миграция бар. Катталганбы? Жок, мындай катталбай эле, бирок саясий миграция деген түшүнүк бар. Жок, бар, түшүнүк бар. Барбы бизде саясий мигранттар барбы чыгып кеткен? Ал боюнча Жумуш жок. Бар, бирок Аны эми балким укук коргоо органдары жүргүзөт. Рахмат, мен буну тактап эле силерге кичине бир багыт болсун деп эле сурап койдум. Миграциянын түрлөрү аябай көп. Айрыкча айтып атпайм мен, силер ички миграцияга да көңүл бургула. Тышкы миграциядан балким мамлекет жабыр тартпай, балким утук алып атат. Бирок ошолордун укугун гана коргогула деп атабыз биз. Укугун коргош үчүн мына биздин кыздарыбыз, биздин депутаттар чырылдаган ошол, силерди бөлөйлү, ошого барайлы, силер өзүңөрчө бир ведомство же министрлик болсун деген, ал ошол укук жагынан колдоо. Могул бизде азыр көйгөй жарата турган. Мен ойлойм, мына ички миграция. Же мен менен макул эмес болсоңуздар, анда жазып бергиле мага. Элмизар аке, ушу ички миграциядан коркпой эле коюңуз. Мен коркконум да жок, ал биздин эл, биздин жер, каалаганы каалаган жерге келип жашайт. Бирок алыска айылдар калып, биздин дыйкандарыбыз бар да бул жакта жүрөт го. Аны дагы учетко алгыла, аны дагы негизге алгыла. Айтып атпаймынбы, тышкы мигранттардын айынан балким биз жакшы жашап атканыбыз да ошол болушу мүмкүн. Тышкы мигранттар алар жакшылык жашоо үчүн кетет, бакыт издеп кетишет, акча издеп кетишет. Мына Бакыт Сөнүч менин кулагыма шырып атат, туруктуу жашоого кетишет. Алар ал жерде эмигрант болуп саналат. Бизде ким деп айтылат алар? Тыштан келгендер эмигранттар деп аталат. Мигранттар, бизден кетип аткандар мигранттар. Сырттан келген. Бизде ким болуп айтылат алар? Бизден кетип калгандар бизде ким болуп айтылат? Айтпачы, мен бир илимий суроолорду берейин. Иммигрант деген сөз барбы? Иммигрант булар бизге келип аткандар. Чет өлкөнүн жарандары бизге келсе, это иммигранттар да. Эмигрант депчи? Сыртта жүргөндөр. Мейли, рахмат силерге, тийишпей эле коюн. Ишиңиздерге ийгилик.